Siz be Эжей? Саламатчылык кызым, келе кой. Эжей, алмаңыз, алмурутуңыз канчадан? Алманы 40 сомдон, алмурутту 50 сомго берем. Жүзүмүңүзчү? Жүзүмдү 120 сомго берем. Жемиштериңиз эмнеге мынча кымбат? Күзүндө алманын баасы 40 сомдон кем болбойт. Балдар туура айтат эжекеси. Күздүн берекеси болуп атса, караңгылачы, анын мынча эмне кымбат? Макул, канча аласың? Сага түшүп берейин. Арзаныраак берсеңиз, 2 килограмм алма, 1 килограмм алмурут алат элем. Болуптур, мен сага арзаныраак кылып берейин. Рахмат, эжей. Келип тур.